Aspek Boş Teknologiyalar Üniversitesi'nin Kibernetik ve Malumatlık Teknologiyalar Fakültesi'nde Baylanış Tarmakları Jana Telekomünikasiya Sistemalar Kafedrasında okuyum. Men bu üniversitede tandaganıma hiç kaçan öküm ben. Bizim sabahlarda ötü mıklı dengelde ötüler. Bizim fakülte toluğu menen virtuallık laboratoriyalar menen çabdılgan. Canı programmalar menen sabah ötüler. Packet Tracer компьютердик локалдык сеттерди бири-бири менен туташтырууда колдонулат. Так, бул жерде биз азыр сетти түзүп алдык. Азыр бирич персональный компьютер 3'төн 7'ге биз пакет передачи данных жөнөтөбүз. Бул жерде концентратор 3 концентраторлор жайгашкан и бир канча персональный компьютерлер. Ар биринде бизде нелер жайгашкан? IP адрестерди беребиз, MAC адрестерди беребиз. Өзүнүн настройкасы бар. Fast Ethernet деп киребиз. Бул жерден конфигурациядан андан IP адрестер и MAC адрестер көрсөтүлгөн. Значит, бул персональный компьютердин IP адреси 192.168. Бул жерде дагы бир канча менюлар жайгашкан. Мынакей десктоп, рабочий стол. Бул жерде дагы кнопкалар бар. Run деп. Бул жерге биз мына пинговать эткендерди жазсак болот. Эми көрөбүз, симуляция кылып туруп. Үчүнчү компьютерден жетинчи компьютерге кандай пакет кетет. Кийин обратно кетет, процесс прием. Ош технологиянын университетте основной бизге ССК системе связ факультетинде бизге жараша өзүбүз мисалы үчүн роботтик техникадан сабак алабыз. Роботтик техника сабагынан биз үйрөнө ала турган нерселер умный робот жана умный дом. Умный дом бирден ар нерсе же болбосо мунга окшогон бир умный роботтор жасай алсак жасашка мүмкүнчүлүк берилген. Айта турган болсок, бул умный робот боюнча основной башы болуп муна болуп эсептелет. Мында микроконтроллер бар, өзүнө сохранить этип бизге өзүнүн программалоо эмеси бар, өзүнүн отдельный программасы бар. Программа аркылуу биз мага программа жүктөп основной жүргүзө алабыз. Мында азыр айтып өтө турган болсок, алдында ультразвуковой датчик жана инфракрасный датчиктер колдонулган. Бул звуковой ультразвуковой датчик препятствия га эме кылып иштейт, а инфракрасный жарык жана караңгыга действие этип жарык болгондо же жүрөт, караңгы болгондо караганы көргөндө өчүп калат, токтойт, же болбосо буруп кетип калышы мүмкүн. Основной биз азыр өтүп аткан робот техникадан ушулар жана мындан көп умный домдор боюнча эме кылганбыз. Бизде макеттери бар, ошо ойлонуп эме кылып сигнализациялар жасаганбыз. Кээ башка дагы ушул сыяктуу көп нерселерди жасаганбыз. Бизде болсо ар кандай датчиктер бар, биз бул датчик аркылуу көп нерселерди жасасак болот. Айтып өтө турган болсок, бул жерде датчик удара, датчик светил, датчик удар, датчик еще блиц модулдар бар. Ар кандай эмелер менен иштесек болот, бизге мүмкүнчүлүк берилген. Сейчас вот там, да, просто.
Бүгүнкү биз өтүүчү тема мына Неткрекер программасы менен таанышуу. Ошондой эле ушул программанын жардамында ар түрдүү байланыш каражаттарын жана коммутация системаларын бири бирине байланыштырып, ошолор аркылуу уюштуруу болуп эсептелет байланышты. Мына азыр мен бир примерди түзүп койдум. Бул жерде негизинен эле мына программанын окносу жалпы көрсө, бул жерде үстүндө менюлар турат. Алам астында биздин керек болгон мына инструменттер бар. Ушул инструменттер анан ал жерде библиотекалар бар. Ушул библиотекаларда бизге керек болгон баягы лабораторияда жумушка керек болгон бүт баягы түзгүчтөрдүн баардыгы жайланышкан. Ушулардын жардамында биз байланыш каражаттарын уюштурууну үйрөнсөк болот. Мынал примерде мына жерде сервер турат, сервер дегенде бул башка компьютерге эсептелинет. Сервер аркылуу биз баягы башка клиенттерге ушундайлар аркылуу мына маршрутдар, шлюздар турат, ушулар аркылуу дагы мына USDN бул интернет байланышы, мыналар кадимкилер мисалы колдонгон хабтар, мына роутер турат бул жерде. Роутерди билесиңер, бул роутер зымсыз байланыш, мындайча айткан беспроводной байланыш дейсиңер. Ошол аркылуу мына серверден келген маалыматты бүт азыр керектүү жерге таркатуучу схеманы мына уюштурулушу. Мына жерде бүт маркировкалар турат, G6200, G6200, 5 деп нумерация боюнча мына булар клиенттер, мыналар деле клиенттер. Ал эми мына ортолукта да тургандар биз ошол колдонулган байланыш каражаттарынын негизүүлөрү. Мына эле ISK25M деген бул маршрутизатор турат. Үстүндөгүсү GN99020 деген бул шүбүз деп эсептелинет. Ал эми калгандар болсо мына биз кадимкиде мына колдонуп жүргөн хаб, роутерлер жана башка керектүү маалыматтарды аралыктан берүүгө уюштуруучу система деп эсептелинет. Ошондой эле мына жанында бүт бизге керектүү дагы командалар бар. Бул жерде мына портторду коюу, өзгөртүү, портторду, роутерлерди, маркировкаларды тандоо, серверди тандоо, клиенттерди тандоо, ошондой эле баягы байланыштын түрлөрү, LAN деген бул байланыш, анан кабель түрдөгү же коаксиалный кабель деген бар бул жерде. Волоконный оптический линия, ошондой эле жана башка түрдөн колдонуп каалаган эле байланыштын түрлөрүнү уюштуруп мындан ары өркөндөтүп ошолорду дагы ушул программанын жардамы менен өзөштүрсөк болот. Азыр ал жерде мына биздин студенттер дагы иштеп атат. Ушундай программаны азыр ар бирине индивидуалдуу задание берилди, тапшырма. Булар азыр лабораторный жумуштарда биз кадимкиде колдонуп жүргөн баягы телефон байланышын колдонуунун программасын түзүп атышат. Бул жерде ошо Неткрекер программасын колдонулат. Бул жерде 4 абонентти бири бирине байланыштыруу, ошондой эле ортолуктарда пабликс деген коммутаторлор, коммутатор аркылуу ушул байланышты 4 абонентти бири бирине байланыштыруунун программасы азыр түзүлүп атат. Ушул 216-виртуалдык
лаборатория. Ну, бұл жерде Netcracker программасынан сұрыптары да, Multisim программасы бар, Workbench, Electronics, жалғышты Arduino программасы да бұл жерде бар. Значит, что такое диод? А ну-ка рассказывай, а? Давай, рассказывай. Что за диод? Полупроводниковый вор. Кому? Давай, я немного чутался, интернет чрасом. Полупроводниковый прибор. Полупроводниковый прибор? Что делает диод? Он, короче... Принцип работы, да. Принцип работы из переменного тока выводит постоянный. Разделяю. Так, значит, диод это выпрямительный диод, переменный. Он выпрямляет. Выпрямляет переменного тока на постоянную, да? Поэтому мы используем вот это диоды. Садись. На электрический и радиоэлектронных схем полупроводникового диода обозначается символом, напоминающий кристаллический детектор с парой кристалл. С парой кристалл. Так, вот как обозначается вот. Вот здесь, вот, вот здесь посмотрите. Вот это условно-графическое. Заходи. Условно-графическое обозначение. Условно-графическое. Что это? Треугольник. Треугольник. Который упирается на отрезок линии, да? Ошол кандай, ошол белгиленет экен. Вот это главное мостовой выпрямитель. С помощью диода мы выпрямляем, значит. Шинулар бе? Кичинек, отрезаем.